Берүүз дулантабыз, биз болсо жагымдуу нотада. Ал эми бизде конокторубуз бар, негизи эле фотомозаика деген азырбы. Сен кандай элестетесиң? Көпчүлүк адамдар бири-бирине жакшы белектерди бере башташты. Жөн эле көптөгөн сенин сүрөттөрүң эле мозаика түзүп коет. Ал кандай болот десеңиздер, бизде конокторубуз айтып берет. Алан мозаик фотостудиясынын негиздөөчүлөрү бизде Азат Сыдыгалиев конокто. Жана ошондой эле анын жубайы Лиззат Сыдыгалиева. Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыздар менен, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Рахмат, бирге болсун. Маанай 5 бир. 5. Жакшы. Келиңиздер. Ушул фотостудия жөнүндө сүйлөшөлүчү. Эмне үчүн ушул тармагын тандап алдыңыздар? Эмне үчүн мозаика? Бул фотомозаиканы мен биринчи интернеттен көрдүм, бирок кандай кылынарын билчү эмесмин. Муну бир жарым жылдай изилдедим. Кандай кылат, эмне кылат, кандай материалга печатать этилет, ошонун баарын изилдеп, ошол бир жарым жылда уже билингенден кийин эң биринчи мозаиканы мен бир 6 саат кылдым го дейм, 6-7 саат. 6-7 саат бир мозаиканы. Буну компьютерде кыласыз дейм? Ка компьютерде кылам. Азыр аны уже оңой жолдорун издеп отуп, азыр бир 2 саатка чейин кыскарды. Жакшы, могул жакта сүрөтүңүз бар экен, чаканын берсеңиз. Бул жакта бир сулуубуздун сүрөтү экен. Жакшы. Демек, бул жакта жалаң ушул кыздын сүрөттөрүнөн турат экен. Керек болсо бетинде дагы. Бул жерде ак сүрөт, ак жерге кара сүрөт, кара жерге туруп сүрөт пайда болот да. Демек, булардын фондорунда өзүңүз алмаштырат окшойсуз. Бүт сүрөттүн баарын эле алмаштырат. Негизи эле бул өнөр дегизби, бул жаңылык каяктан келип чыгыптыр? Негизи эле эң алгач кайсы өлкөдө чыгарылыптыр? Негизи мен бул боюнча интернеттен историясын изилдегем. Бул 93-ж жылы Америкада пайда болуптур. Ошондо эле пайда болуптур. Биз ойлоп атпайбы, Бишкекте Алан студиясында пайда болгон. Анда ал фотомозаика гүлдөр менен кылынган. Бир кыздын сүрөтү, ал өзүнүн сүрөтү эмес, а гүлдөр менен, кызыл гүл, кара гүл ушунтотуп кыздын лицосун кылган. Азыр уже өзүнүн сүрөтү менен кылса болот. Ал убакта сүрөт менен бөлөк машиналардын, оюнчуктардын ушинтип балдардын сүрөттөрүн кылчу. Азыр өзүнүн сүрөтү менен кыла баштады. Жакшы, момундай кандай материалга бул нерсе басма болуш керек? Сиз айтып бересизби? Муну негизи бүт баардыгы биринчиден ушу сүрөттөрдүн баарына технологиясын айтып кетейин. Сүрөттөрдүн баардыгы фотошоп, компьютердин баары жазаланып жазат. Жолдошум биздин дагы дизайнерлер бар, жакшы. Анан кийин мунун баардыгы холстко, атайын холст деп коебуз, материал, чүпүрөк, чүпүрөккө чыгарылат. Анан кийин мындай жыгачка окшогон подрамник деп коебуз, ошого тартылып анан кийин кардарлардын каалоосу боюнча жана мындай жакшынакай багетке анан айнекке дагы салып койсо болот. Жакшы мындай үйгө илип койгонго бул эң сонун белек деп ойлойм. Кабитке жараша болот экен да. Ооба, ар кимдин ооба үйүнө жараша, кээ бирлер суранат мындай үйүсүн интерьерине жана туш кагаздарына ылайыктап. Үйлөлүк бизнес ким да? Ооба, бул жолдошумдун негизи эле биз мен өзүм үйдө 3 жыл балдар менен отуруп калдым, анан жумушка чыгыш убакыт келгенде ушундай жолдошум идея айтты, ушуну кандай ишке ашырабыз деп экөөбүз мындайча айтканда эми баары эле айтканда ашканада баары жарылат окшойт гениальный идеялардын баардыгы. Экөөбүз түндө отуруп алып балдар уктаганда ушундай кылсак болотпу, кандай кылсак деп анан Бишкекке эмне керек депчи, Бишкекте эмне жок мынакей. Азыр бизде көп эле мындай белекке берчү нерсе жок, мындай жаңылык, анан ушундай идея пайда болду. Анан буюрса эми жакшы эле, мындай уже жарым жыл болду биздин студиябызга. Буюрса жакшы эле, мына бизди таанып калышты, биздин тойлордо мынакей сонун белектер беришет. Ата энесине бергенде биз аябай сүйүнөбүз, мындай келишет балдар. Сүрөттөрүн алып келишип аты жана бизде сканерден өткөрсө да болот да бул сүрөттөргө, жанагы мурунку кара түстөгү сүрөттөрдү да кошуп койсок болот. Ооба, чындыгында социалдык тармактардан дагы көп көрүп калабыз, баягы бири бирине белектерди берип калышат. Азат, айтсаңыз, бул эң алгач баягы кантип башталат? Эң алгач компьютерден сиз баардыгын бири бирине кийиштирип ушинтесиз да, өзүнчө бир программа. Бул деген
флешка мен алып келсе болот сүрөттөрүн. Уже печататылган сүрөттөрдү интернеттен жиберсе болот. Анан биз анын баарын анан обрезка кылабыз, өңдөрү менен бөлөбүз. Анан уже бул мозаика создаваться этилет этап боюнча. Кийинки этап кандай болот? Кийинки этап уже бул ушундай чыкты, WhatsApp'тан жиберебиз. Мондай болду, печататылыбы деп кеңеш берип. Бир болжолдуу вариантын жиберет турбайсызбы? Жакты дегенде анан уже печатка кетилип. Демек бир жылга жетпеген нерсе болгон экен. Бир же 6 ай ойлонупсуз, 6 айда ишке киргизипсиз. Демек бул жыл 2016 жыл сиздер үчүн жемиштүү жылдардан болгон турбайбы? Мисалы, аябай жакшы жылдардан болду бизге. Жыл жыйынтыгын чыгарыңыздарчы, ушундай канча картина чыгардыңыздар? Бул жол менен эсепке аласыздарбы? Бул жол менен ал көп эле тулуп. Канча күн болсо эсиңиздерде жок? Эми санаган эмеспиз. Рекорд канча болду? Бир күндө канча картинка чыгарып кетишиңиз? Бир күндө күнүнө бир 6-7 рекорд. Жана ар кандай өлчөмдө буйрутма берсе чыгара бересиздер. Бул размер кичке размер. Кичинекей размер ушул. Бул 2 метрге чейин чоңойтсо болот. Кишинин толку боюна чейин кыса болот да. Калашынча. Бизге белек алып келиптир деп уктум сиздерди. Жаңы жылда деген бизге дагы белек. Мына сиздерди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктап. Опа. Сиздердин логотип менен мындай сонун мозаика жасадык. Мынакей мындагы бул жерде бүт сиздердин коллектив, иш жүзүндө болуп аткан сүрөттөрүңүз. Бул жактан баарын анан карап көрсөңүздөр болот. Бүт бардыгы бар. Мына жерде таптап экөөбүз дагы бар экенбиз. Сен да таптым. Экөөбүз жүрөбүз, экөөбүз жүрөбүз. Касым жерде жүрсөк деле экөөбүз жүрөбүз. Аябай жакшы. Ошо бизди эстеп, эстеликке ушинтип жашынакай, ушинтип өзүңүздөрдүн кеңсеңиздерге бизден белек. Кабинетке алып барып илип алабыз азыр. Буюрса. Силерге чоң рахмат, Азат, Лязат. Келгениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ушундай адамдарга мындай жакшы, позитивдүү маанай тартуулаган картинкаларды чыгарып жүрө бериңиздер. Анан акыркы суроом бергим келет. Бул нерсени жанагындай биз глянс же болбосо мат кагаздарына чыгарабызбы? Ошого деле чыгарсак болобу? Ооба, болот. Жөнөкөй эле сүрөт кылыпчы мындай картинка алып эле жөнөкөй эле сүрөт кылып альбомго салганга. Бул кичке форматта, бул жерде кичке сүрөттөр кичке болгондо көрүнбөй калат. Бул самый оптимальный размерде кичке ар бир сүрөттүн көрсө болот. Ошон үчүн мындай эле көлөмдөгү стандарт размерлер деп коет. Рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Ыраазычылык билдиребиз. Колуңуздарга береке берсин. Дагы бул бизнесиңиздер өнүксүн, өссүн. Адамдарга эң башкысы мындай жагымдуу маанай тартуулап жүрө бериңиз. Инстаграмдан тапсак болот. Алан мозаика. Ооба, биздин баракчабыз бар ал жакта. Сиздерге да рахмат, ийгилик жаңы жылыңыздар менен. Рахмат. Сиздерге да.